Салам мекендештер, арбаңыздар. Урматтуу мекендештер, 18 июльда Москва областында жана Тамбов областында дрон чабуул болду. Абдан чоң каргашалуу окуя болду. Wildberries'тин эки чоң складына Украина дрондору түшүп, баарыбызга белгилүү болгондой, Wildberries'тин складдарында көптөгөн кыргыз мекендештер дагы иштейт. Анан кийин элчилик бүгүнкү күндө өзүнүн кызматкерлерин ошол жака жөнөтүп, азыр Электросталь шаарында жана Котовка шаарында элчиликтин кызматкерлери жүрөт. Ошол жакта кыргыз жарандар барбы жокпу азыр изилдеп атат. Ошол 7 киши каза болду жана 25 киши жаракат алды деп атат. Эгерде силердин тааныштарыңыздар бирөөлөр ошол жакта иштей турган болсо, элчилик атайын горячая линия номерин ачты. Ошого чалыңыздар, мен азыр астына жазып коем. Чалып, ошол боюнча билсеңиздер болот. Андан тышкары кимдин складда иштеп атып документтери жоголуп кетсе, күйүп кетсе, өртөнүп кетсе же дагы бир көйгөй болсо, ошол эле горячая линияга чала бересиңер. Документтерди тез арада элчилик восстановление кылып туруп, ошо мекендештерге жардам берүүгө азыр бүт күчүн барын жумшап атат. Анан дагы бир нерсе айта кетчү нерсе, көптөгөн биздин кыргыз ишкерлер ошо Wildberries аркылуу өзүнүн товарларын сатчу эле. Тилекке каршы складдар күйүп кетти. Ар бир келишимде Wildberries менен жана ишкердин келишимде ортосунда договор бар. Келишимдин негизинде 7 июльда жаңы поправка кирген экен. Ал жерде форс-мажор деген ситуация бар. Форс-мажор деген ошо келишимде эгерде жаман бир окуялар болсо, кыян жүргөн, сел жүргөн, жер титирөө болсо, өрт чыгып кеткен, жана ошол жерге жаңы пункт киргизген экен. Эгерде дрон аркылуу ошо складдарга тийип өрттөнүп кете турган болсо, Wildberries ошо ишкерлерге товарларын компенсация кылып бербейт. Тилекке каршы көптөгөн биздин жарандардын дагы башка ишкерлердин дагы товарлары өрттөнүп кетти. Эми анын бүт бары тыйын ала албай калат. Тилекке каршы андай мекендештерибиз дагы бар. Азыр кыскача видео ошо боюнча көрүп коюңуз, андан дагы сөз уланталы. ВБ не будет выплачивать деньги. Знаете, оферта вышла, оказывается, как будто бы они знали, что от атак БПЛА они не страхуют груз. Мы уже свели потери. Потери составила около 50 миллионов рублей. Это 650 тысяч долларов на сегодняшний день. Вот утром просыпаешься, вот предприниматель, у тебя 650 тысяч долларов нету. Вот. Понимаете, вот этот путь предпринимателя, она вот болезненная, да, у меня вот чуть ли слезы наворачиваются, но, как говорят, мужчины не плачут. Ну, в этот момент именно хочется плакать, потому что, чтобы вы понимали, мы же вот обеспечиваем швей работами, да, там у нас есть задолженности перед фабриками, у нас там фурнитурщики, ткани, чтобы вы понимали, за этим пошивом стоит куча вот людей и куча семей, чтобы вы понимали. Негизде ошо каргашалуу окуя болбосун, себептеген бул азыр тилекке каршы атайын согуш операциясы болуп атат. Анан дагы бир айта кетчү нерсе, ошо дрондор учуп аткан жерлерде, өрт чыгып аткан жерлерде видеого тарткан бул тыюу салынган. Эгерде бирөө видео тартып, дрондор учуп бараткандарын, өрттөнүп аткандарын социалдык тармактарга чыгарып атса, же лайк бассаңыз дагы, Россия Федерациясынын мыйзамы боюнча 10 000 рубльдан баштап 500 000 рубльга чейин айып пул салынат. Эгерде чет элдик жаран экени билинип калса, анда депортация, выдворение кылганга дагы толук атайын кызматкерлердин укугу бар. Ошон үчүн видео снимать этип, ажиотаж создавать эткенде кереги жок мекендештер. Сак саламат болуңуздар. Ошол эгерде чын эле тааныштар жоголуп атса, ошо элчиликтин горячий линиясына чалыңыздар. Дагы бул жааттан жаңылыктар болсо айтып турабыз. Көрүшкөнчө. Урматтуу мекендештер, биз жумуш ордун табуу боюнча жумушсуз алып бартабыз. Бүгүнкү күндө Татарстан өлкөсүндө эң жакшы жумуш орундары айымдарга табылды. 25 жашка чейин айлык маянасы 130 миңден баштап, жарым жыл сайын көбөйүп бараткан 160 миң, 210 миңге чейин айлык маянасын тапса болот.
Эң жакшысы бүт документтерин, жатаканасын, тамак ашын камсыздап беришет. Кыргызстандан учуп келсеңиздер же Москванын, Россиянын башка жеринен учуп келсеңиздер, бүт билеттерин бүт баарын алып берет, документтерин бүт баарын толук жасап берет. Бул жерде өзүбүз дагы көзөмөлгө алып турабыз, мекендештердин акыбалын сурап турабыз. Байланыш номерлерин мен астына жооп берем. Кыргызча эле сүйлөп бересиңер, кыргыз кыздарыбыз иштейт. Татарстан Республикасы эң өнүккөн региондордун бири, жумушчулар керек болуп атыр. Келип, иштеп, өзүңүзгө пайда алып келе бериңиздер.